Норпрессте жаңылыктар түрмөгү эфирде мен Айназ Кадыров алып барам. Саламатсыздарбы? Акыркы жылдары өздөрүн жарандык активистпиз, журналист, блогербиз дегендердин саны көбөйүп, Facebooktан жана дагы башка соц тармактарда бирөөнү жамандашса жапатырмак жамандашып, макташса апенденин кызындай макташкан журналистикага эч кандай тиешелери жок бир өзүнчө топ иш алып барып жатышкандарын угуп көрүп эле жүрөбүз. Кечээ жакында эле Сузак районунан ошондой блогер атанган Айка Мусаева опузалап акча талап кылып жаткан жеринен кармалса, бүгүн 27 январда ошол эле Айканын дагы бир шериги Жазира Осмонованын кармалгандыгын УКМК билдирди. Булар ишкерлерди же болбосо кээ бир мамлекеттик жетекчилерди опузалап, коркутуп, пара талап кылышып, күндөрүн кечирип жүрүшкөндөр. Эң кызыгы кээ бир депутаттарыбыз, башка мамлекеттик кызматтагы жетекчилер дагы ушундай чала сабат блогерлерди топтоп алышып, керек учурда ар дегизип агытып кое берип, кызматтарын пайдаланып жүргөндөрүн көпчүлүк биле бербесе керек. Ушундай каракчылык менен күн көрүшүп, аттын кашкасындай соц тармактарда таанымал, бергендерди макташып, бербегендерди жамандашып жүргөн 5-6 блогерлер бар экендигин айта кетмекчибиз. Кыңыр иш 40 жылда билинет дегенде, алар дагы бир күнү айыптары ачылып, УКМКнын кылтагына илинет го деген үмүттөбүз. Ошол эле учурда жалган чынды аралаштырып, кутулуп кетпей өз жазаларын алышса, калгандарына сабак болмок. Айыппул салынды дебей эле соттордагы мындай каракчылык менен күн кечирип жүргөндөрдү катуу жазага тартып, абийирлерин ачып, бир экөөсүн камап, экинчи телефон колуна кармагыс кылса жакшы болмок. Ушундай чаламолдо дин бузарлар жалпы кыргыз журналистикасына, анын ичинде кесипкөй журналисттерге көлөкө түшүрүп жатышкандары өкүндүрөт. Кандай болгон күндө дагы УКМК бардык багытта коррупцияга каршы аеосуз иш алып барып жатышкандары жалпы колдоого татып, сөз менен эмес иш менен далилдеп жатышкандары сүйүнтпөй койбойт. Мындай маданий каракчылар менен жапа-тырмак күрөшүп, тантыратпай тамырларын кыркып жатышкан УКМКга ыраазычылык билдиребиз. Алабука районунун Алабука айыл аймагынын жергиликтүү депутаттарынын кайрылуусунун негизинде районго барып, арыз муун угуп келдик. Алгач эле бизге кайрылган боюнча ишти баштадык. Тагыраагы мектеп окуучусу сабалды деген маалымат боюнча кызыктык. Мен элиме жардам берем деп античкемин ачык элечи. Себеби ушу баягы карапайым элди үнүн менин милдетим баары жака жеткирүү да. Тайрып Эрнис 9 класстын окуучусу экен, Нурмолдо мектебинде экен. Мен угушума караганда мектептин ичинде сабалган болуп чыгып атты. Мен дагы көчөдөн эле мына ошо өздөрүнүн элдеринен уккан маалыматымда Алишер Эрбаевдин Сезбек деген иниси деп уктум. Мен ал баланы тааныбайм. Ушинтип уктум. Анан ушуну карап текшерип берсеңер жакшы болмок. Эми биздин томолой жетим балдарыбыз ушундай зорлук зомбулукка кабылып кетишин мен каалабаймын. Анан бизде зорлук зомбулук деп биз иштейбиз, бирок зорлук зомбулуктун бетин ачкан менен кээ бирлер ушинтип жаап турса, зомбулуктун бетин да ачууга аракет жасагыбыз келбей калды да, себеби биздин колубуз уже жакшындай иштеп келип аткан минебизди суутуп коюп атат да. Мага да кысым басым болуп атат да. Эми биз жөнөкөй эле айылдык кеңешпиз го. Анан жогорку кеңештин депутаттарынын туугандары, инилери эмне эле кылса боло береби? Ушуга мыйзам кандай карайт? Мен ошон үчүн силерге кайрылганым себеби ушул. Мен бул маалымат боюнча 2024-жылы 24 октябрда болгон окуя экен. Анан мен ошол күнү мен өзүм скорыйда иштеген водитель катарында бир жагы. Ошол жакта турганда мен уктум, бирок көргөн жокмун аларды. Келди, Коштеректен бир бала келди, мектеп окуучу экен. Жыгылып жагын сындырып алыптыр деген гана мен уктум. Андан кийин элден угушума караганда бул боюнча ошол бирөө эки киши эки мектеп окуучусун сабаган деп, мектепте сабак учурунда сабалган деп угуп аткам. Андан кийинкисин эми укук коргоо органдары өздөрү териштирип, өздөрү бир жыйынтык берсе жакшы болмок да. Жергиликтүү депутаттардын сөзүнөн соң сабалды делген баланын мектебине барып, ошол окуя боюнча сураштырганыбызда окуяга күбө болгон окуучулар мындай баяндап берди. Ошо урганда сәл оозунан кичине коно чыкты. Анан кийин ошо эле кичине сөз башталды. Анан кийин айт барып оозуңду жууп жел деди. Жууп желди. Анан дагы кичине сөз башталды. Ошондой ошондой да анан ошол болду.
bir ay okul bırak, bir ay 10 günden keyin aşıp etti. O beri 2 ay, 3-4 ay jegi var dedi. Ал эми мектеп директоруна кайрылганыбызда бала жаагынан жабыркаганын, бирок эч кандай сабоо болбогондугун билдирип, ошол учурда директор мектепте жок экенин айтты. 9-класстын окуучусу Тайров Эрнесттин жаагын сындыра чапты же жара чапты деген сөздөргө кошулбайм. Бул бала өзү деле баягы шашылып, басып баратып, кулап кеттим деген маалыматты берди бизге. Анан бул боюнча ошол ата-энелер менен дагы сүйлөшүп, дарылоо эмелери жүргүзүлдү да. Дарылашты. Дарыланып, кайра мектепке кайтып келди. Кетип атканда бизге эч кандай деле мындай ооруганын же жагы сынып кеткенин мен байкаган жокмун да. Жоопкерчиликте сөз алыш керек. Себеби ар бир бала эртеңки саат 8-тен ошо 1-ге чейинки бала учурда баланын бүт өмүрү, ден соолугу менин колумда, мен менен деп ойлойм да. Алам мен аны жоопкерчиликти мойнума алам. Окуя боюнча жабыркаган тарап эч кимге эч кандай доосу жок экенин билдирип, маалымат берүүдөн баш тартты. Бул боюнча Нурпресс маалымат борбору тиешелүү мекемелерге тиешелүү суроолорубузду узатып, жыйынтыгы менен кийинки чыгарылыштарда кайрылмакчыбыз. Нурпресс маалымат борборуна Ала-Бука районуна караштуу Балтагулов айыл аймагынын Падек айылынын 98 жаштагы тургуну өз үйүнө кире албай жаткандыгын айтып кайрылды. Ошо койгон колум ушу тийгизгенмен колос билиш керек. Нактманда кылып кол койгон эмасмын. Şu bilan bu akalar bilan yo oyalar bilan maslahatga bir kenja o'g'il shuni o'tkazgan ekan. Shuni o'tkazgani ham qachonki meni boshimga tushganda bu masala boshlandi. Mana hozir oxirgi 4 yilda atamni to'lka cho'ng aka, men ejemder qarindoshlarim qaradi. Ukem qavar olgan yo'q. Qavar olgan yo'q. O'shaning uchun endi atamni ochuvsi kelib, bu uyda qayrab o'zim o'tkazib olaman. Ana sizlar bilan kengashib turib, bir nevarem o'tkazib beraman degan. Meni qaragan adamni ana nevaresini o'tkazib beraman degan. Өз баласына өз үйүн тарттырып жибергени аз келгенсип, ур токмокко кабылганын, учурда ошол жаракаттын айынан баса албай калгандыгын билдирди. 3 yerden singen. Şunu aparatsa kılıp öpteşap bulmasa ekan. O'sha bilan ben şu ahvolga keldim. 98 yosh, 94 yoshimda ham beshi bilan ketmon qo'limdan tushmagan bolam. Shunda garajda mashinam bo'lgan. Boqayotgan qo'yim bo'lgan. 2 ta mol bolasi bilan bo'lgan. 26 qo'yim bo'lgan. 2 tonna bug'doyim bo'lgan. Талашка түшүп жаткан үйдө 9 баланы чоңойтуп турмуш жолуна узаткан. Өзүнүн колунда калчу кенже уулу алдоо жолу менен үйдү өзүнө каттатып, жыйынтыгында аксакал өмүр бою жашап келген үйүнө кире албай, учурда башка баласынын үйүндө баш калкалоодо. Yetti geç tanamdan canım çıkınca sizler dua kılayın. Şu bana 99 bularken şu yaşlı bir çallı bir kününü aldığımda kününe bir yoruk olsun. Ama privada o şeyleri göreme ahırınma bugün. Буга чейин бул иш боюнча сот иштери жүрүп, эки инстанцияда кандайдыр бир себептерден утулуп калган. Соттун жүрүшүндө үйдү тартып алды делген тарап кол салгандыгын белгиледи. Экинчи сот мезгилинде анан сот аксакал o yerде күбөлөр бар. Жарашып алыңар. Siz айтың атаңызга şu үкөңүз менен тартышпасаң жарашып алсын dedi. Анан ошо жарашып алсын деп мен айттым, тур, атамдан кечиримди сура, жарашып алгыла dedim. Бирок ошол жерде айтканмын, видеосы ham болсо керек. Биз 9 бир тууганбыз. Сени кечирим сураганды башкалар ham көрүш керек. Мен телефонго тартып аламын dedim. Ошо моментте келип туруп эле мени ошо сот залында уруп эсим оодара койду. Нурпресс маалымат борбору бул иштин мындан арыда кандай жүрүшүнө көз салып турмакчыбыз. Эске сала кетсек, экинчи тарап болгон кичүү уулу менен байланыштан майнап чыккан жок. Эгерде эфирди көрүп өз чындыгымды айтам десе, микрофон сунганга даярбыз.
Биздин маалымат борбор Ала Бука районуна барганыбызды угуп, арыз муңун айтам дегендер четинен чыгып баштады. Тагыраагы учурда иштеп жаткан жергиликтүү кеңештин төрагасы боюнча ошол эле депутаттардын оозунан уктук. Мурдагы чыгарылышта айтылгандай, төрага буга чейин кылмыштуу топтун мүчөсү болгонбу деген сурообузга кесиптештери мындай деп жооп берди. Бул спикер 99-жылы зордуктоо менен камалган болчу, отуруп чыккан түрмөдө. Отуруп чыгып 2010-жылдагы биякта баягы бийлик алмашып, жана временный правительство болуп ошолор келген го, ошондо бир ОПГлар менен күрөшкөн ошол малда бир моменттеричи. Ошондо бул жерде положенец болуп жүргөн Рашид деген болгон, бунун шериги, ошо менен шерик болуп бул дагы жүргөн, ошол Дики деген. Кайман аты Дики да өзү, Акбаралиев Дилмурат. Дики деп коет. Бул ошентип ошол 2010-жылдары алып барып, буну 2-3 ай камак кармап дагы чыгарышып берген. Неге чыгарышып берген билбейм. Бул боюнча мен УКМКга кайрылдым, арыз жазганмын. Ответи жок али. Жаңы жылдан мурда жазганмын, эми 15 күндешкен. Күтүп атам ошону. Деги эле буга чейин Ала Бука району боюнча бир топ мыйзамсыз иш-аракеттер болгондугун айтып жатышты. Тагыраагы жаңы деп сатып алынган хово унаалары эски болуп чыгып, андан тышкары мамлекетке бир топ миллиондогон каражат зыян алып келген. Бирок ошол ишке тиешеси бар делген чиновник бүгүнкү күнү Ала Бука айыл аймагын башкарып турганына нааразы. Мына биздин Ала Бука районунун Ала Бука айыл өкмөтүнүн азыр Кыргызстан боюнча эң чоң айыл өкмөттүн 5 айыл өкмөт болсо ошонун бири болгон Ала Бука айыл өкмөтүнүн төрагалыгына канча жолу бир нече жолу соттолгон, бир нече жолу үстүнөн иш козголгон, ОПГ деп атагы чыккан Жеңгө деген менен чогуу камакта бирге отурган бала азыр Кайманаты Дики деген мына азыр ошол келип төрага болуп отурат. Көкташ айыл өкмөтүндө мурда Көкташ айыл өкмөт азыр АТРден кийин бирлештирилгенден кийин ынтымак айыл өкмөтүнө кошулуп кеткен Көкташ айыл өкмөтүндө 46 миллион сом акчаны жеп жок кылып, прокурор анын үстүнөн иш козгобостон 13 миллион деп гана азыр результатын чыгарып аткан. Ушул азыркы биздин жаңы бириккен айыл өкмөтүбүздүн Ала Бука айыл өкмөтүнүн башчысы Азимовго окшогон жетекчилер мына келип жетекчилик кылып отурат. Ушуга окшогон кишилерге бир чара көрүп, бир убактыңыздарды бөлүп, бир мындай элдин үнүн угуп койсоңуздар жакшы болмак эле. Эске сала кетсек, аталган айыл өкмөт башчысы жылдын башында жергиликтүү соодагерлерден бычак сайылып, жаракатынан улам ооруканага түшкөн. Тоң районунун Көксай айылында 46 жаштагы аял төрөт учурунда каза болгон. 20-январь түнү маркум толгоосу башталып, Тоң райондук ооруканасынын төрөт бөлүмүнө кайрылган. Текшерилип, көзөмөл бөлмөсүнө жаткырылган, бирок абалы начарлап кеткен. Көрүлгөн чараларга карабай аял төрөгөнгө чейин эле каза болуп, ичиндеги баласы да чарчап калган. Ошол эле учурда маркумдун жакындары дарыгерлер көңүл кош мамиле кылгандыктан минтип эне баладан айрылып калганын айтып нааразы болушууда. Анткени анын жолдошу буга чейин дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, текшерилип турганын, аялынын да баланын да ден соолугуна байланыштуу эч кандай маселе болбогонун айтат. Ошол күнү тактап айтканда 20-январь түнкү 10:30 аялын төрөт үйүнө жеткирген. Түнкү 12ден өткөндө аны менен WhatsApp аркылуу сүйлөшкөндө аялы баары жакшы экенин айткан. Ошентип сүйүнчү кам деп күтүп аткан жакындары мындай күтүүсүз жаңылыктан сай сүйөктөрү сыздап отуруп калышты. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматында бул окуя боюнча облустук деңгээлде териштирүү жүрүп жатат жана факты боюнча соттук медициналык экспертиза дайындалып, тергөө иштери уланууда. Маалыматка ылайык, өткөн жылдын 6 айында 24 аял төрөттөн каза болгон. Ушун менен жаңылыктар түрмөгү соңуна чыкты. Саламатта туруңуздар.